Салам достор, бүгүн мен берекелүү тамактардын бири менен бөлүшүп кетем сиздер менен. Банкада бышкан шишкебек менен тааныштырам. Эт шартыңызга жараша жана адам санына жараша азайтып көбөйтүшүңүз мүмкүн. Мен 1,5 килограмм эт жана 1 бүтүн тооктун этин колдондум. Этти майдалап туура алабыз жана 4 даана пиязды теркадан чыгарып алабыз. Пияздын суусу эт менен аралашыш керек, анткени этти даамдуу жана жумшак кылып берет бизге. Чыгарган соң чеснокдун приправасын коштук, туз, паприка, этти кызартып шашлыктын өңүн жакшы кылып бериш үчүн шашлыктын приправасы, кара мурч жана зире, суу-май жакшылап аралаштырабыз. Андан соң бетин жаап, муздаткычка 4 саатка коюп коебуз. Эгерде шашлык болсоңуз, жок дегенде 2 саатка тындырып койсоңуз болот. Тоокту дагы дал ушундай кылып мариновать этип алабыз. Сыртын алып салдым дагы, жумшак эттерин кесип алдым. Жогорудагы приправалардын баарын кошуп, аралаштырып, тооктун этин дагы коюп койдук. Андан соң пловун даярдап алабыз. Майга сайызды салдык, томат, туз жакшылап кууруп алган соң күрүчтү сууга жууп туруп, кошо кууруйбуз сайыз менен. Суу куябыз. Күрүчүбүз чала бышып, суусу тартылып калганда өчүрүп турабыз. Анан чыбыкчаларга шашлыкты форма келтирип жасап, перец аралаштырып коебуз. Кааласаңыз, пиязды чоң-чоң кесип туруп, пияз менен жасап койсоңуз болот. Мынакей. Тооктун этин дагы дал ушундай кылып кооздоп алабыз. Өзгөчө жана даамдуу шишкебек болот. Сөзсүз түрдө убактыңыз жана шартыңыз болгондо жасап көрүңүз. Конокторуңуз үчүн, жакындарыңыз үчүн өзгөчө тамак болот. Бул кадимки банка, баарыбыздын эле үйүбүздө бар. Мен 1,5 литрлик банкадан колдондум. Чала бышкан күрүчтү банканын астына салып атабыз. Андан соң даяр шишкебектерден 4 даана салып, банкага даярдап жатам. Экинчисин да дал ушундай кылып даярдап алабыз. Кааласаңыз 3 литр, кааласаңыз 1 литрлик банкаларга жасасаңыз болот. Тооктун эти көп болгондугуна байланыштуу 3 литрлик банка колдондум. Астында чала бышкан күрүч турат. Мынакей. Эми банкаларды фольга менен жакшылап жаап алабыз, буу чыкпаш үчүн. Демделип, астындагы күрүч казанда бышкан пловтой болуп өзгөчө сонун бышат достор. Мынакей. Эми банкаларды муздак духовкага салабыз. Салгандан кийин духовканы 180 градуска анан жандырабыз. 180 градуска жандырып, мынакей биздин пловдор даярдалып жатат. 180 градуска 1 саат 10 мүнөт коебуз. Андан соң биздин шашлыктар даяр болот. Мынакей биздин шашлыктар. Албетте кооздоо өзүңүздүн фантазияңызга жараша. Мен шишкебек жана даяр болгон пловду, туздалган бадыраң, помидор, ачуу приправа бар болчу. Ошодон коштум. Эттери тушенка болуп, сонун болуп бышты достор. 4 саат турду менин эттерим. Баарыңыздарга сунуштайм. Эми тооктун этинен бышкан шишкебектерди чыгарып жатам. Эт аябай жумшак бышкандыктан шишкебектерди чыгарып атканда эле түшүп калып атты, мынтип. Банка сынбайт, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Банка эч нерсе болбойт. Болгону биринчи салганда духовка муздак болуш керек. Андан соң 180 градуска жандырып жасай бересиздер. 1 саат 10 мүнөттө даяр болот шишкебегиңиздер. Кооздоо өзүңүздүн фантазияңызга жараша. Мен жөнөкөй кылып эле көк чөп сээп койдум. Орозоңуздар кабыл болсун достор. Биздин банкага бышкан шишкебегибиз даяр болду. Эгерде сизге жаккан